Ассалому алейкум, достор, кандайсыздар, YouTube сүйүүчүлөр? Бизде Бишкекте жай, ысык. Ким кайсыл жактан көрүп жаткан болсо, бизде ушундай көрүнүш. Акынбаева Белинский көчөсү бул. Достор, мекенди сагынгандар, сиздерге ушундай жаңылык. Сиздердин ишиңиздерге ийгилик, тапканыңыздарга береке. Лайк, подпискадан басыңыздар. Менин мурунку аккаунтумду ошо көрүп жүргөндөр болсо, бул жака дагы каттала бериңиздер. Ал жакта аккаунтум убактылуу YouTube жаап койду дегендей. Кудайым буюрса, дагы 1-2 айдан кийин ал аккаунтум ачылат. Анан буюрса, ал жака дагы кызыктуу видеолорду киргизем. Достор, подписка, лайк сиздерден сураныч. Ассалому алейкум, достор, кандайсыздар, YouTube сүйүүчүлөр? Бизде Бишкекте жай, ысык. Ким кайсыл жактан көрүп жаткан болсо, бизде ушундай көрүнүш. Акынбаева Белинский көчөсү бул. Достор, мекенди сагынгандар, сиздерге ушундай жаңылык. Сиздердин ишиңиздерге ийгилик, тапканыңыздарга береке. Лайк, подпискадан басыңыздар. Менин мурунку аккаунтумду ошо көрүп жүргөндөр болсо, бул жака дагы каттала бериңиздер. Ал жакта аккаунтум убактылуу YouTube жаап койду дегендей. Кудайым буюрса, дагы 1-2 айдан кийин ал аккаунтум ачылат. Анан буюрса, ал жака дагы кызыктуу видеолорду киргизем. Достор, подписка, лайк сиздерден сураныч.